Berki bola da mı? Na, hazır gayden. Gayden çıktık. Gayden çıktık. Gönlüne Kulay saktap 20 lira damda kaç çekende koyar yerde. Buna cana men etken konflikt болгон жер ушул жер. Мына төрт көчө. Өзүңүздөр көрүп тургандай бул жер базар болуп калган. Мына ушул жол жогорку жол Тайгистан карайт. Мына жол Кыргызстан карайт. Тетиги көпүрөнү көпүрөнүн нар жагы Кыргызстан. Ушул жер үчүн сел 12 км жол түшкөн. Мына Тайгистан. Негизги ушул Көкташ айылына кирдик азыр. Ушул Көкташ айылындагы конфликттердин бири ушул жер. Бул жер үчүн өтө көп баягындай пикир келишпестиктер бар, коомчулукта дагы кандай сөздөр бар. Мына Исфара дарыясы. Ушу Исфара дарыясы негизинен баягы эки мамлекеттин ортосундагы дарыя деп эсептелет. Баягындай биргелешип колдошубуз керек, колдонушубуз керек деген түшүнүктөр бар. Мына Көкташ айылында дагы ушул тажиктер менен аралаш жашаган ушу балдардын жаш балдардын ортосунда элдин ортосунда деле көп чыркыкка койбош керек э мындай жүрсөң пикир келишпестиктер. Сиз азыр деле 60 өтүп жүрүп атасыз, 80 жүрүп атасыз негизинен. Өтө ылдам жүрүп атасыз негизинен. Барлык машина ушундай жүрөт дейт.